Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким болгон? Атасынын аты. Тааныбайт экен. Ушул вопросуңузга жооп бере албайм деп коюңуз. Эмнеге? Анткени Билбейсиз. Билбейм. Чоң рахмат. Өзү билет да ким койгонду. Үч скамейка турат, экөөсүн сырдап койсо, канча калат? Шарик. Экөөсүн сырдап койсо, канча калат? Ставки на спорт! 1xBet! Большие выигрыши! 1xBet! Быстрые выплаты! 1xBet! Надежный букмекер! 1xBet! Букмекерская компания. Салам, достор! Бүгүн Бишкек шаарынын тургундарын мындайча айтканда, логикалык жана кызыктуу, эмоцияга алдыруучу суроолорду берип, туура жооп бергендерге акчалай байге беребиз. Ассалам алейкум, байке. Магазине купить, а Ассалам алейкум. Сизге бир суроо берсе болобу? Бир суроо. Жок, жок. Эле суроону. Саламатсызбы? Бир суроо берсе болобу? Бир эле суроо. Оюн ойнойбуз, эже. Берсек болобу бир эле суроо? Үч скамейка турат, анын экөөсүн сырдап койсо, канча калат? Кечириңиз, туура эмес жооп берип калдыңыз. Үчөө калат. Нормально все. Сырдап койсо деген. Рахмат чоң. Сизге логикалык суроо берсе болобу? Бирди бир суроо. Могул жакта үч скамейка турат да, обычный чы. Ошол үч скамейканын экөөсүн сырдап койсо, канча калат? Үч скамейка турат, экөөсүн сырдап койсо, канча калат? Үчөө эле калат. Үч Эмнеге? скамейка бар, үчөө эле калат. Экөөсү сырдалган, бирөөсү сырдалган эмес болчу. Туура. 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 Сизге биз оюн ойнотуп атканбыз. Ар бир суроого жооп берсе, ошого типа 50 сомдон берип атканбыз да. Сиз туура жооп бердиңиз, сиздин 50 сомуңуз. Чоң рахмат. 1xBet букмекер конторасы. 1xBet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп, «Мобильное приложение» дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап, приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн «Пополнить счет» бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xBet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xBet, ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бас. Саламатсызбы? Сизге бир суроо берсе болобу? Логикалык суроо. Саламатсызбы? Вот это поворот! Бир суроо берип алайын. Берчи. Логический суроо да. Мына Алтынбектин атасынын беш баласы болот. Биринчи баласы Саршынбек, экинчи баласы Үсөнбек, төртүнчү бала, ой, үчүнчү баласы Адылбек, төртүнчү баласы Үсөнбек, бешинчи баласынын аты ким болот? Өзү билет да ким койгонду. Но такого я, конечно, не ожидал. Рахмат, байке. Атасынын аты ким? Билбейт экен. Билбейсизби? Салам алейкум. Суроо берсе болобу? Биздин президентибиз Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Атасынын аты Жээнбек. Жээнбек. Сиздин жообуңуз? Тилекке каршы, жооп туура эмес. Шарип Шарипович. Жээнбеков чоң атасы. Чоң атасы болуп калат. Чоң рахмат. Ассалам алейкум, байке. Сизге бир суроо берсе болобу? Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким болгон? Атасынын аты. Тааныбайт экен. Сооронбай Жээнбековду? Жок, атасы. Атасынын атын да. Но такого я, конечно, не ожидал. Ассалам алейкум. Суроо берсе болобу? Логикалык суроо да. Ну, эми типа логикалык суроо. Биздин президентибиз Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Ким жооп берет? Атасынын аты. Билбейт экен. Шарип. Шарип, сиздин. Экинчи суроо. Бул жакта скамейкалар турат, көрүп жатасыздар. Үч скамейканын экөөсүн сырдап койсо, канча скамейка болот? Үч скамейка турат, үчөөнүн экөөсүн сырдап койсо, үч эле скамейка калып калат. Туура. Биз мындай кылып атканбыз да: ар бир адамга суроо беребиз, туура жооп берген адамга 50 сомдон беребиз да. Сиз бир суроого туура жооп бердиңиз, сиз да бир суроого туура жооп бердиңиз. Силерге 100 сом берейин анда, э. Кимге берейин? Бөлүшүп аласыңар да, э. Чоң рахмат мен. Ассалам алейкум. Алейкум. Бир суроо берсе болобу, э? Логикалык суроо десем, жаңылышпайм да. Бир эле суроо. Сильное заявление. Проверять я его, конечно, не буду. Бир логикалык суроо берейинчи сизге, э. Туура жооп берсеңиз, 50 сом утасыз да. Бир эле суроо, оңой эле суроо, байке. Президентибиз Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Билбейт экенмин. Билбейсиз, э? Атасынын аты Шарип болгон да. Чоң рахмат. Биздин президентибиз Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким? Билбейт экенмин. Звучит неплохо. Билбейсиз, э? Атасынын аты Атасынын Шарип. аты Шарип болот. Шарипович. Саламатсызбы! Филармония кимдин атын, кайсы инсандын атынан коюлган? Токтогул Сатылган. Токтогул Сатылганов. Чоң рахмат. Бир вопросуңузга жооп бере албайм деп коюңуз. Эмнеге? Анткени Билбейсиз. билбейм. Чоң рахмат. Честно сказать, не хочется комментировать эту ситуацию. Достор, мына азыркы учурга чейин суроолорду бердик элдерге. Азыркы капчыгыбызда где-то үч, төрт, беш адамга суроо берчүдөй тыйыныбыз калды. Берсе болобу сизге логикалык суроо да? Логика. Берип бергиле. Президентибиз Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким болгон? Билбей. Атасынын аты. Атасынын аты? Билбейт экенм. Билбейсиз, э? Билбейм. Ушинтип аракет кылып жүрөбүз анда. Туура жооп бергениңизде 50 сом алмаксыз да. Негизи атасынын аты Шарип болгон, Шарипович, Сооронбай Жээнбеков Шарипович. Рахмат. Чоң рахмат сизге. Рахмат. Иә. Бир суроо берсе Шашып болобу? баратам эле. Президентибиздин атасынын аты ким болгон? Сооронбай Жээнбеков. Жээнбек. Жок, тилекке каршы, туура эмес. Шарип болгон, Шарипович. Чоң рахмат. Менен эле экөөбүзчү, мен сизге логикалык бир суроо берем. Ал суроого туура жооп берсеңиз, белек беребиз да. Тарелкада беш алма турат. Анын үчөөнүн алып койсо, канча калат? Тарелкада беш алма турат. Эки. Эки кат. Туура жооп бердиңиз сизге. Тамаша эже, беш алмага алып койсо деп атпайсызбы? Кандайча? Стаканда, ой, стакан, тарелкада беш алма турат. Андан үч алманы алып, анан койсо деп айтылып атат да бул жерде. Алып кайра койсо кандай? Беш. Рахмат, эже, чоң рахмат. Бир суроо берсе болобу? Биздин президентибиз Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким болгон? Жээнбеков. Шарип. Туура жооп бердиңиз, туура жооп бердиңиз. Биз азыр элдерден сурап атканбыз, туура жооп бергендерге 50 сом берип атабыз да. Сиз 50 сом. Рахмат чоң. 1xBet букмекер конторасы. 1xBet приложениясын көчүрүү үчүн видеонун астындагы шилтемени бас. Ылдый түшүп, «Мобильное приложение» дегенди басасыз. Бул приложенияны Android жана iOS дүкөнүнөн көчүрсөңүз болот. Жүктөгөндөн кийин эң жөнөкөй регистрацияны тандайсыз. Биздин өлкө Кыргызстанды тандайбыз жана кыргыз валютасын. Логин жана паролду сактап, приложенияга киребиз. Акчаны толтуруш үчүн «Пополнить счет» бөлүкчөсүнө киресиз. Ошондой эле уткан акчаңызды чыгарып алсаңыз болот. 1xBet менен ойлонбой туруп ставка кой. Кененирээк маалымат көрсөтүлгөн номер боюнча. 1xBet ишенимдүү букмекер. Видеонун астындагы шилтемени бас. Саламатсызбы, эже, саламатсызбы! Бир суроо берсе болобу, логикалык суроо? Берип бериңиз. Биздин президент Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким болгон? Билбейт экенмин. Билбейсиз, э? Экинчи суроо анда. Бул жакта үч скамейка турат. Үч скамейканын экөөсүн сырдап койсо, канча скамейка? Үч. Скамейка. Үчүнчү сурообуз анда. Тарелкада беш алма, үчөөсүн алып койсо, канча калат? Бешөө. Беш алма. Туура жооп бердиңиз, эже. Биз суроо бергендерге 50 сом берип атабыз да, туура жооп бергендергечи. Сиз биринчи суроого туура эмес жооп берип калдыңыз, тилекке каршы. Сизге 50 сом берем. Рахмат. Мынакей. Чоң рахмат. Саламатсызбы, эже! Бир суроо берейин сизгечи. Туура жооп берсеңиз, 50 сом байге аласыз да. Биздин президент Сооронбай Жээнбековдун атасынын аты ким болгон? Шарип. Шарип. Туура жооп бердиңиз, эже. Сиз көптөр жооп бере албай атат, сиз туура жооп бердиңиз. Сизге 50 сом. Ой, рахмат. Чоң рахмат, эже. Мына, достор, ушинтип биздин, мындайча айтканда, видеобуз аягына чыкты десем жаңылышпайт. Биздин Инстаграм баракчага катталып, кийинки эфирден көрүшкөнчө.